Негизи түктөрдүн түбүндө меланин деген вещество бар да. Бул деген меланин атайын ошо өң берет да. Мисалы үчүн, меланини көп бизбиз да, мисалы, азиаттар, кавказской национальности элдер. Ал эми, мисалы, славян өкүлдөрү, элдердин өкүлдөрү, алардыкында меланин аз болот да. Ошол себептүү, мисалы, аларга жардам бербеши мүмкүн да. Ошондуктан кимдин түктөрү, мисалы, катуу, калың, күрөң, кара түстө болсо, ошолорго жакшы жардам берет. Ал эми таптакыр мындай агарып кеткен же болбосо мындай саргыч өң болсо, ошондой түктөргө лазердик эпиляция эч кандай жардам бере албайт, аны уже алганга невозможно да. Андай түктөрдү бир гана электроэпиляция аркылуу алса болот, бирок ал мындай аябай эски метод, анан аябай оорутат да. Аны ар бир эле адам чыдап тура албайт да электроэпиляцияга.